Sağlıkta çok babamın sukar zor bolup, çıkanaklarımız zor, kutlarımız jarılıp ketedi. Şaşpay basma. Kıynaldım boldu, barbayım mektepke değil. Nege? Nege deyince yolu alırız. 1 saatte zor gözetiriz, 2 saatte. Биздин көйгөйүбүз өтө көп. Тагдырдын баягы бөгөй балдарындай эле болуп, биз ушу эч нерседен жардам жок бизгечи. Мына билим алуу жагы деле кыйын болуп атат, начарлап атат. Себеби балдар жолдон аябай баягындай забыркап келишет дагы, кеч сабак аткарганга мындай акыбалдары жок да, чарчап келишет дагы. Ошо окуган балдарым азыр 6-7 класс болуп калды. Ошол мезгилде сумма эми айтпай эле коеюн негизи. Бирок чындап ошондой кандайдыр акча берип аны өткөргөн ошо мектепкечи. Кошуналарыңыз деле ушундай? Ошондой, баары эле ошондой. Пересадка менен барат балдар, жаш балдар кыйналат, маршруткалар толуп калат, пересадка менен келгенде маршруткалардан кеч калат. Мына азыр деле батпай менин балам кече дагы ыйлап келди. Шопур мени бир койду, Азамат өтүп берди. Биз мынтип атабыз, антип атабыз деп. Маршруткалар эрте токтоп калып атат дагы. Окуучулар дагы жетишпей калып атат. Мисалы 6 саат окуган окуучулар эртең кыш келе атат алды дагы. Ал мектеп дагы алыс бүтпөй турат. 15-16 жылы курулган бойдон мына бүтүрөбүз. Депутаттар шайлоо болгондо жөн эле Айсмандагы айдалып беребиз. Мынантип беребиз деген депутаттар ушу бизден голос топтоп алган боюнча кайрылып келип бир же мектепке же бир садикке неметкен жок. Мэрияга көп бардык. Барабыз деп коет, аркабыздан эле болтуктотуп коет да бул нерсеничи. Мэр келген, келип көрүп кеткен, найлеслерди карап беребиз деди. Кийин кайра барсак дагы эле бул нерсе жабылып калыптыр да. Эгер ошол соттун чечими мамлекеттик эксперттен негиздеп туруп акыркы чечим чыгып берсе, ошол сумма менен кайрадан биз келишип түзөбүз да урушту жандантабыз. Ага чейин биз эч кандай урушту жандантып албайбыз. Мына жаңы жылга чейин бир чечилип калат. Аракет кылабыз. Бир 50 автобус келет, ошонун ичинен чечилип калат.